Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн 26 декабрь 2021 жыл, Ноокат борбордук жылкы базары, туугандар. Ушул базарда болуп жаткан бааларды сиздерге толук жеткирип берүүнү аракет кылам. Баа болуп аткан жерлерди дагы көрсөтөм. Адыл, өзүңүз келип каласыз да мынтип. Ассалому алейкум, иштериңиз жакшыбы? Эмне болду бүгүн? Эмне алдыңыз, эмне саттыңыз? Жок, ала элек. Ала элексизби? Алсаңыз, айтып коюң. Анда уланта беребиз, туугандар. Аттардын бааларын сиздерге менен биргеликте баарын чогуу билип өтөбүз. Ва, мына кара атты караңыздар, базардагы эң чоң аттардын бири экен. Базардын алды аттардын бири экен. Үкөм, аттын баасы канча экен? 500 000. Жашы кандай, жашы? 5 жаш. Улуктун аты, а кимдики? Улуктун аты эмеспи? Бирок улуктун үкөсү минип турат. Мына тору кашканы караңыздар, тору кашка кимден экен бул ат, үкөм? Сизденби, а? Жашы кандай? Жашы айт. 2 жашарбы же 7 жашарбы? 2 жашар. Мына саман сарыны караңыздар, эй. Унан. Мына арабский эмеспи? Унан, аргын. Кунандын баасы канча экен? 220 000. Нарак бирак бир айдачы кана. 220 000, туугандар. Универсал базары. Айтчы, телефон номерди. Салам алейкум. Алейкум салам. Кереги жок ба? Болду анда, мына саман сарыга өтөйлү. Саман сары мынакей. Бул алике арабский аргындашканда эмеспи бул? Ака, аттын жашы канча да? Таксыр. Бир көрүшөйүн биринчи. Мындай атты минип турган адам менен бир көрүшөйлү биринчи. Ассаламу алейкум. Иштери жакшыбы, ака? Аттын баасы канча экен? 200 000 кеми бар. Жашы кандай, жашы? Жаңасы. 200 000 кеми бар экен. Охо. Телефон номерди айтайлыбы, акам? 22 менен. 0222 менен 81 17 17. 81 17 17 номерине байланыша чыгасыздар. Канчага кетти деди ушуну? Kaç kaç kaç. Хой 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 хой. Гала кызып кетти, туугандар, гала кызып кетти. Ага чейин мынандай бир жерде кашка турат. Ушуну көрсөтөйлүчү кана. Жашы кандай экен, ака, бунун? Жашы 3 жашар. 3 жашар, бышты экен да, миндиңерби? Жазгасы мингиби? А, минге. Мингиби? Улакка үйрөтүп койдук кичине кичине. Аяк колу жеңил. Жоошпу? Жоош, өтө жоош. Породасы кандай экен бунун? Породасы ушу орус деп келген, апасы полша болуш керек. Семенский экен да, аралаш экен да. Баасы канча экен, баасы? Баасы 300 000 кеми бар. 300 000 кеми бар. Кызыккан болсоңуздар, бою канча чыгат, бою? Бою Мына жерде 1.65 мына чукур ровно. жерде жакшы көрүнбөй атат боючу. Жетелеп коюңуз. Бир жетелеп коюңузчу. Универсал. Нече жер экен? Бышты экен. Өтө путу колу жоон, алиги көшмар ат экен деген сөз бар го, ошондой экен, туугандар. Баасы 300 000 экен. Жакшылап байланышып көрөсүздөр. Бой чындыгында бийик экен боючу. Номер калтырайлы, ака, айтыңчы. 552. 0552 менен. 06 60 64. 06 60 64. Байланышка чыгып көргүлө. Баасы 300 000 кеми бар экен. Мына ушундай. Жылдыз, ушуну алдың, а? Сеники деп мен. Канча деп тур ушуну? А? 400 000, а? Бирок ортону бербей атат, бирокчу. Ортону бербей атат. Кулак гарантия экен, кулак. Кулагына жооп экен да. Тиштөө берет экен. А? Жардам кулак берет экен. О, жарып атат ортону. Ортону жарып атат. Хай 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 хай. Ортодо бакалашка бар экен дагы, а? Ушул жерден келасын көрүп бир сыйра, туугандар. Ушу да эр токуш керек экен эле. Но кара кашка атты дагы сиздерге көрсөтүп кетейин, туугандар. Жашы кандай экен мунун? Жазга 6. Жазга 6 жаш. 150 миң баасы, а? Кулагы үйүрү бар. Номер калтырайлыбы? 222. 222 менен. 07. 07 01 94 номерине байланышып көрөсүздөр. Ат ноокаттын аты экен, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Арткы көрүнүштөрүн дагы көрсөтүп кетейин. 150 миңге бере берем дейт. Бул кара аттын жашы канча деген эке сиздики? А, таксыр. Жашы? Жазга 9. Иштин улактын аты экен да. Баасы канча экен эми? 4000 доллар. 4000 доллар. 4000 доллар сурап туруп туугандар, көрдүңүздөрбү? Кайсыны? Мына 55тиби? Чакырыңдар. Жерде кашка. Андан кийин чыгарылыш да. Сизденби? Аттын баасын айтабы? Ай, эй, укам, атты бер айдачы. Эй! Ма, бери кайда? Бери кайдачы? Монда бир өтө жакшы ат. Алысырактан айда, укам, алысырактан. Иштери жакшыбы? Бу жашы канча экен, жашы? Бери кайда, мына жакшы да, мына туруп бер ошол жерде. Аттын жашы 6 жаш экен, туугандар. Баасы канча экен, баасы? 160 миң. Телефон номер айтайлан да, укам, а? Айтчы. 704 менен 33 52 75 номерине байланышка чыгып көрөсүздөр. Бою канча чыгат, бою? 160 чыгабы, а? Мындаке. Көрдүңүздөрбү? Айдай бер, укам, 160 кеми бар экен. Андан кийин мынау жерде кашка. Өтө жоон жолпат экен бул дагы. Табро номери 55пи же 35 бекен? 35 окшойт, а? Табро номери. Баасы канча экен мунун? 250 миң. Жашы кандай, жашы? 7 жаш экен, туугандар. Буту колдогу тик туяктар. 250 миң. Номер айтайлы ака, кызыккандар үчүн. Акам, номер айтайлы кызыккандар үчүн. Айтыңчы. 709 менен 38 94 49 номерине байланыш жасар. Бир түз айданчы ака, бир чат аяктарын көрөлү. Бир түз айданчы. Көрдүңүздөрбү? Жем бербей койгон дейт. Мынау тору ат дагы өтө келишкен ат экен, туугандар. Аттын жашы канчада? Жаңасы ба? Жаңасы. Бою канча чыгат, бою? 1.60 таза экен да. 1.60ка жооп экен. Аттын турган турпатын караңыздар, чылтырап. Баасы канча эми, баасы? 250 миң. Кеми бар мынакей. Тору ат. Кабактары дагы өтө келишкен экен, туугандар. Номер айтайлы кызыккандар үчүн, а? Айтчы. 0755, а? Айта бер. Ош. Неме? Мегаком. 04 04 70 79. 70 79 номерине байланыша чыгасыздар. Атты түз айдачы, мына артқы көрүнүштөрүн, буттарын көрөлүчү, кана. Чатаяктары. Алды жакшы, көкүрөктөрү дагы. Мынау 250 миң кеми бар дейт. Ат жакса, бир көрөсүздөр. Мына тору кашканды да көрөбүз андан кийин, а? Мына тору кашка. Жашы канчада бунун? 8 жаш. 8 жаш, туугандар. 4 асы болуп калат, а? Жазда 8 болот, 7. 4 асы болуп калабы? 7 болуш, 7 жаш. 7 жаш, 3 асы болуп калат. Бою, ат сизденби? Аттын бою канча чыгат экен? Бир 60тан, 60 жооп экен, 60ка, таза 60 чыгат экен. Бир секин айдачы, аркаларын көрөлү. Соорлор да өтө келишкен ат экен. Эми баасын айтайлычы, баасы канча дедиңиз? 200. 200 миң. 200 миң, туугандар. Каердин ат, ака? Кадамжай. Кадамжайдан алып келдиңизби? Бишкектен келген ат. Кадамжайдан, Кадамжайда турат экен азыркы күндө. Баасы 200 миң кеми бар дейт. Телефон номери кызыккандар үчүн айтыңыз эми. Номериңди айт. 8 менен. 0778 менен 45. 45 55. 55 59. 59. Аттын кабактары да өтө келишкен ат экен. Улагы чаптыңарбы? Улагы бар. Ишичи? Ишке салынбайт. Ишке салынбайт, Үйүрү а? бар, улагы бар. Үйүрү бар, улагы бар, туугандар. 200 миң кеми бар. Ат чындыгында 200 миңди шытыр санап кетсе эми боло турган ат экен. Нары айдап кой кичине дагы, алысырактан. Мынакей. Көрдүңүздөр. Мына атты да бир көрөйүнчү эми. Аттын баасын билесиңби? Ушул жери жаман да. Универсал базарды биле белең? Ака, мына кара атты бир көрбөйлү. Жашы канчада экен? Ат чекеден айдап тур, көкөлөр, а мен мына жерде аттарды бир сыйра чекеден бааларын билейин. Аттын баасы канча экен сиздики? 90 миң. Мынабы экен сиздики? Оякта бал болот. Баа болуп, а? Орто. Аттардын баасын бир сыйра билбейли ушул жерде туруп, а? Мына чекеден баштайлы, Абдулла. Ат алдыңыз бүгүн? Жок. Баасы канча экен мунун? 150 миң. Жашы кандай экен, жашы? 5 жаш. Сеникичи? 120 миң. Сиздикичи эке? Бирөөнүн аты бар. Неме болду? Билбейм, ушу болуп атса экен. Өзүңүздө эмне болду? Баа болгон жери жок го бүгүн. Сатып бердим. Сатып бердиңиз, көрбөй калдымбы? Жакшы. Ака, мына көк аттын жашы канчада? Таксыр. Көк аттын жашы канчада? 3 жашар. Бышты экен да, а? Бышты. Баасы канча экен, баасы? 200 миң. Бою канча чыгат экен? Канча? 65 чыгып калат, а? Баасын канча дедик эле? 200 миң. 200 миң. Телефон номери айтыңыз, ака, кызыккандар үчүн бир. Жок ба, ака? Макул. Андан кийин жерде кашка кимден экен бу? Мынабу. Аттын баасы канча экен, ука? Эмне дейсиң? Айтпагандарга кыстоо жок, эч кыстоо жок. Эч мындай кыстап алыке. Иштер жакшы, арасында жүрөсүзбү? Атты эмне көрүп атасызбы? Тарта бериң, тарта бериң тезирээк. Кимден экен? Любой жагынан чыга берсин. Сизден бат экен? Мен жаңы тарттым. Жок, эми көрүп атам мен. Башка ким бар? Мына ат 100 миң экен, туугандар. Эгасы кайрадан келип, ака, таарынычыман жазылдым. Аттын баасы 100 миң, эми айтамын деди эле, мына айттым, туугандар. Кошкор тартпайсызбы? Тартып алсын. Так. Ака, аттын жашы канчада? Баягында болуп кетет азыр. Кана, ким эле? 6 жаш, 6 жаш. Бою канча чыгат экен, бою? 1,60тын. Кабактары өтө келишкен ат экен, туугандар. Буту колу дагы жоон жол. 60, 60тын үстү чыгабы, а? Баасы канча экен эми? 150 000 кем. 150 000 экен бар. Номер айтайлыбы кызыккандар үчүн? 0773. 0773 менен. 73. 73. 08 98 95. 0773 08 98 95. 95. Байланышка чыгып көрөсүздөр. Негизи бүгүнкү күнү өтө арзан, анан кийин чөнтөккө ылайык аттарды өтө көп тарттым. Сиздер жаккан аттарга байланышка чыгып көрө бересиздер. Хой, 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 хой. Ислам, мобу нары жагыраак тургун. Ой, так, 70 канчага сурап атат экен атты? 72 000 экен, 72 000гө. Мына ушул ат жашы кандай экен? 2,5. Канча дейт? Жазга кунан экен, жазга кунан. Арзаныраак аттарды тартууну баштайын, туугандар. Ака, мына аттын жашы, баасы канча экен? 5 жашар. Баасы канча? 130 000, 130 000. Кызыккандар үчүн эмне кылат? Телефон номер калтырайлыбы? Айтыңчы. 990 менен 05 60 00 номерине байланышасыздар. Баасы 130 000. Мынанда бир кара кашка кирип тур, базардагы эң чоң аттардын бири экен. Аттын жашы канчада экен? Жазга жаңасы. Улакка чаптыңызбы быйыл? Кичине бир анча мынча киргизип атасызбы эми? А, секин секин. Бою 1,70, 65 таза, 65. Өзү негизи бийик ат экен. Өлчөп көрсөм, балким, 65тен жогоруда чыгышы мүмкүн. Аттын кабактарын караңыздар. Эми аттын баасын айтыңчы. 250 000. Базар баа бердиби, сурадыбы бүгүн? Сурап атабы? Эгер сатылбай калса, телефон номер калтырайлыбы? Кызыккандар үчүн чыксын бир байланышка. 0777 менен 63 86 03 номерине байланышасыздар. Мынаны дагы бир атты бир көрсөтөм. Өтө чоң ат. Чоң аттардын катарында дагы мындай бир кара ат турат. Өтө чоң ат бул дагычы. Атты бир көрөлүчү гана. Өтө бийик ат экен. Арты көрүнүшүн караңыздар. Мындай атты минбей отурмак, жанынан көрө элекмин. Аттын ээси кетип калды экен, а? Кетип калды же сиз биле бересизби? Мынау сиздики жашы канчада? 5 жашар. Бою канча чыгат экен? Канча? 55 чыгат, а? 55 чыгат экен. Баасы канча экен? Универсал. 110 000. 150 000 экен булар. 150 000 болсо, анда 110 000 деп уккандай, 110 000ге кетсе берет экенсиз да. Номер айтайлыбы кызыккандар үчүн? Айтыңчы. 0778 менен канча? 12 96 76 номерине байланышка чыгасыздар. Наркы чоң атты канча деди экен? Уксаңыз керек. А, бул улуктун атыбы? Чындыгында чоң ат экен. Бул атты кирип эле тартканбыз. 500 000 деген, туугандар. Улуктун аты экен. Байланышып көрө бересиздер. Канча баа берди экен атка? 140 берди. 140. 140 000. 140 000, туугандар. Адыраке баха турса, очуруп коремин. Рошанбaz. Qo'l beradi. Bering. Канчага чыкты аттын баасы? 200. 200гө чыктыбы? Же биз тортуп эми дарыяда. Биз тортуп койсо. Аттын баасы канчага чыкты? Канчага чыкты? 205. 205ке берилди. Универсал. Ака, мына кулундун баасы канча экен? 150 ми? Бул жазга кандай болуп калат ушунда жашы? Бир чара болобу? 150 миң, туугандар. Кара кашкалар бүгүн өтө көп экен. Бир чекеден сиздерге көрсөтүп кете берели. Кара кашканын баасы канча экен сиздики, ака? 100 миң экен бар. Өспүрүмдөр кымбат го бүгүн, а? Өспүрүмдөр кымбат. Ука, мына тайдын жаш. Бизден баардыгы бизден. Сизден ба? Мына дагы сизден ба? 100 миң экен бар. О, улук 150 экен бар. Улуктун акасы го му? Шерик бизде. 100 миң экен бар. Бул үчөө 100 миңден, мынау 150 миң экен. Уланта беребиз. Дыйкандардын тайларынан кичине кошобуз эми. Я, аса кызык да ушу сатылганы. Канчага кетти экен? Канчага кетти? 49га кетти. Экөө 100гө. Мынау 51ге кетти ба? Мынау 49га кетиптир. Мынау 49 миңге кетиптир. Арасында тайларды да кошуп кетебиз эми, өспүрүмдөрдү. Ооба. Мынау өспүрүм кайсы кетти, сатылдыбы? Канчага кетти? Канчага бербей атасың? Аким сурашты токтомсуз. Мен азыр аякта байтал сатып келдим да. Канчага? Ушунча бар беле? Мына каттараак эди. Канчага? 46 500гө. 46 500. Жакшы. Мынаны канчага сурады? Азыр келип калмады. Эми, а? Мына эркек кулундар, туугандар. Мына кулун канча экен, ака, беркиси? Бул 28,5ге алынды. 28 500гө бүгүн алдыңызбы? Кайра сатасызбы? Сатасыз, баа берсе, а? Өтө жакшы. Өтө жакшы. Бул наркысы бурулчу. Бунусуну сата элекпиз. 60 миң кеми бар деп. 60 миң кеми бар дептир. Өспүрүмдөр өтө кымбат экен. Канчага бербей атат, ака? Канчага бербей атат? 29,5. 29 500гө. Мынакей. 29 500. Көрдүңүздөр, бүгүнкү минги аттарды баа болгон жерлер жок, туугандар. Ошондой болсо дагы калтырган телефон номерлерди, базар бааларын сиздерге көрсөтүп өттүм. Жыйынтыктайбыз. Жакса класс деген белгини басыңыздар. Каналга катталып коюңуздар. Эгер сатууга чыгарган атыңыздар болсо, биздин главный сүрөттө телефон номерибиз жайгашкан. Байланышка чыга бересиздер.